Салам, мекендештер, арбаңыздар! Урматтуу мекендештер, көп мекендештер Россия жергесинин ичинен дагы самолет менен учушат, Кыргызстанга барышат, чет өлкөгө барышат. Анан кийин билеттин арзанына качырып туруп, жанагы лоукостерден билет алат. Анан «Победа» деген бир компания бар. Жакында эле 6-июнда Щербинка райондук сотунун чечими менен ошол кичинекей ручной кладьтын габарити кичинекей экен деп туруп, ошону 1,5 эсеге көбөйттү. Эми буга чейин биз силер менен чогуу «Уральский авиалиния» компаниясына бойкот жарыялаганбыз. Алардын дагы ручной клади кичинекей болчу. Ошол жагынан дагы азыр каралып атат деген сөздөр болуп атат. Балким, «Уральский авиалиния» дагы ошол эки габариттерди көбөйтөт. Андан тышкары, урматтуу мекендештер, көп жарандар Россияга учуп келип атканда эмнегедир көбүнчө Шереметьево аэропортунан жана Жуковский аэропортунан көбүрөөк текшерүү болуп атат. Колдон келишинче биздин өзүбүздүн мамлекеттик, отечественный, орусча айтканда улуттук авиакомпанияны колдоп, «Авиатрафик» менен учканга аракет кылалы. Себеп деген Шереметьеводон чет элден келген, Россияга көз карашы начар өлкөлөрдүн, недружественный өлкөлөрдүн баары Шереметьевого конот. Ошон үчүн ал жерде погранслужба күчтүү иштейт, анан кийин көбүрөөк текшерет. Ошол Шереметьево келген чет элдик жарандарды көбүрөөк текшертип, кыргыз мекендештердин көбүн кайра артка узартып ийген учурлар бар. Салам, мекендештер, арбаңыздар! Бүгүн ийгиликтүү мекендеш, ишкер мекендештердин автопаркына келдик. Булар Кыргызстанга момундай Тойота Лексустар менен жүк алып барат экен. Чоң габариттеги КамАЗдары да бар экен. 47 баш аягы автопаркында машинеси бар экен. Эң негизгиси, жүктү да алып барат, жүктүн ээсин дагы алып барат экен. 3 күндүн ичинде Кыргызстандын областына дагы райондоруна жеткизип берет. Москва жергесинен бүт райондорун күнү түнү дебей өздөрү чогултуп кетишет экен. 24 саат иштейбиз дейт. Телефонун мен астына жазып коем. Дамирхан деген жигит, кайрыла бериңиздер. Эң негизгиси, жүктүн ээсин ошо границадан калкалап, чек арадан чыгарып, полицияга тийгизбей, жакшынакай алып барышат экен. Колдоно бериңиздер. Ошон үчүн колдон келишинче Домодедово учмай, такыр эле болбой калсаң да, айла жок, Шереметьево, Жуковский уча бересиңер. Бул жаатынан дагы жаңылык болсо айтып турабыз. Урматтуу мекендештер, жарнама катары баарыбыз эле азыр документтерди тууралаштын кирди чыкты кылабыз. Эгерде мүмкүнчүлүктөр жок болсо, көп балалуу болсоңуздар, ооруп атсаңыздар же акчаңыздар жок болсо, биз иштешип жаткан жаамат бар. Телефон номери +7 900 900 155 55 58. Экинчи номери +7 900 144 44 45. Абубакыр жана Замир деген мырзалар Волгоградский проспектте төртүнчү выходдон чыкканда турушат. Чын эле муктаж болсоңуздар, бекер кирди чыкты кылып алып барып келет. Диаспорадан деп кайрыла бериңиздер. Көрүшкөнчө!